Оюн топ каналы сиздер менен. Сиздер кайрадан логикалык суроолорду күтүп жатасыздарбы? Анда эмесе кезектеги логикалык суроолордун топтомун сиздерге сунуш кылабыз. Алгач жөнөкөй суроолордон баштасак, ребус. Бул жерде кайсыл сөз катылган? Я тамгасы, пони жана я тамгасы. Демек, бул жерде Япония деген сөз катылган. А бул жерде кайсыл сөз катылган? Сом балыгы, а тамгасы жана лиса. Демек, бул жерде Сомали деген сөз катылган. Короз тамдын чатырына жумуртка тууп коет. Бул жумуртка кайсы тарапты көздөй түшөт? Жооп таап көрүңүз. Эч жакты көздөй жумуртка түшпөйт, себеби короз жумуртка туубайт. Сиз троллейбусту айдап бара жаткан адамсыз. Анын ичинде бир топ адамдар бар. Ар бир аялдамадан үч киши түшүп турат. Эми сиздерге суроо: айдоочунун аты ким? Сиздин ысымыңыз кандай болсо, айдоочунун аты дагы ошондой болот. Себеби суроонун башында биз троллейбустун айдоочусу сиз деп баса белгилегенбиз. Урматтуу достор, сиздер менен Онли Тап каналы болду. Бул каналга кошулуңуздар жана кызыктын баардыгы алдыда. Бул каналдын видеолору менен бөлүшүүнү унутпаңыздар. Онли Топ ар бир күйөрман үчүн.